Достор, бүгүн сиздер менен дегеле жашообузда чоң роль ойногон дизайн тууралуу сөз кылмакчыбыз. Негизинен эле дизайндын түрлөрү аябай көп. Мисалы алсак, бул китептин дизайнын түзгөн өзүнчө бир дизайнер. Мен кийип турган кийимдин дизайн түзгөн дагы бул өзүнчө дизайнер. Дегеле айта кетсек, үйдүн дизайнын түзүшү мүмкүн, же биз көтөрүп жүргөн телефондун, мобилдик тиркемелерден, даже сайттардын дизайнын түзгөн адам бул өзүнчө кесип болуп кетет. Алардын ичинен эң актуалдуу болуп жаткан, азыркы жашоого аябай пайдасы тийип жаткан дизайнер бул UX UI дизайнер тууралуу айтып кетмекчимин. UX UI дизайнердин чечмелениши кандай десеңиздер, бул UX UI деген өзүнчө бир кесип. Азыр чечмеленишин айтып берем, жана экөөнү бириккенде кандай болот, ошону билесиздер. UX бул user experience деп аталат, колдонуучунун тажрыйбасы. Адам канчалык өзү иштеген тармакта тажрыйбалуу болсо, ал адамдан ошончолук жакшы нерсе чыгат. Ал эми UI эмне десеңиздер, бул user interface. Ошол UX-те жасалган дизайнга элестер, өңүн, светин, мындайча айтканда адамдар көргөндө эле көзүнө бир элести калтыра турган нерсесин бул UI дизайнер берет. Ошентип экөө кошулуп, бир жакшы сиздерге колдонгонго ыңгайлуу жана көргөндө энергия ала турган бир дизайнды, сайттарды жана тиркемелерди бир караганда түшүнө турган нерселерди чыгарып берет. Ал эми достор, мисалга айта кетсек, Apple компаниясы эмне үчүн брендте деп ойлойсуздар? Анда эмесе билбесеңиздер угуп алыңыздар. Apple компаниясы бул башында эле разработчик эмес, булар дизайнерге берген. Себеп дегенде Apple компаниясынын бренд кылып жаткан бул дизайны. Себеп дегенде алардын логотипин кичинекей эле бир балага көрсөтсөңүз, ал телефон же ноутбук Apple компаниясынан экенин билет. Эгерде сиздердин бизнесиңиздер же болбосо соода тармакта болосузбу, же болбосо ушул интернет аркылуу соода кыласызбы, дегеле сиздин жумушуңуз бул жакта жакшы болбой жатса, мен сизге дизайнерге кайрылдап айтмакчымын. Себеп дегенде ар бир нерсенин өзүнүн активдештирип сата турган бул дизайнер. Мисалга биз деле бир китеп алып атканда дизайнына карап алабыз. Туурабы? Мисалы мобилдик тиркемени деле көрүп атканда, эмне үчүн элдин баарысы тең Лалафону жана Инстаграмды колдонот, Фейсбукту эмес. Себеп дегенде Инстаграмда баарысы тең түшүнүктүү жана кыскача берилген. Ошол себепти Инстаграм азыркы учурда аябай актуалдуу. Ага дагы себепкер бул UX UI дизайнер. Себеп дегенде сиздин жашооңузду жеңилдетип жана разработчиктердин да жашоосун жеңилдете турган бул дизайнер. Андыктан достор, сиздер дизайнерликти тандасаңыздар, анда жаңылышпайсыздар деп ойлойм. Жана IT тармакка келип, өзүнүн код жазуудан кыйналып жаткан адамдарга дагы мен дизайнерликти танда деп сунуш бермекчимин. Анан да достор, барыңыздарга кызык болсо керек, UX UI дизайнери канча акча табат? Мындайча айтканда, маянасы канча деп. UX UI дизайнердин башталгыч эле дизайнер 20 000 сомдон баштап 120 000 сомго чейин таба алат. Бул Кыргызстанда достор. Ал эми СНГ боюнча ала турган болсок, 80 000 рубльдан 500 000 рубльга чейин акчаларды таба алат. Ал эми Европа боюнча айтсак, 5 000 доллардан 15 000 долларга чейин бир айга гана табат. Бул junior UX UI дизайнеринин тапкан акчасы. Эгерде сиздер кааласаңыздар, бир жерде байланбай эле үйдө өз алдыңыздарча заказ алып иштесеңиздер болот жана удаленно аралыктан иштөө да мүмкүнчүлүктөрү сөзсүз түрдө болот. Эгерде ким өзүн бул тармакта көргүсү келсе, анда сиз эч кандай сүрөтчү болбостон, код жазбастан жана англис тилин билбестен эле IT-нин бир бурчуна кирип, өзүңүздүн кесибиңизди улап кетсеңиз болот. Достор, сиздер бир аз да болсо UX UI дизайнери тууралуу маалымат ала алдыңыздар. Эгерде сиздерге видео жакса, лайк басып, комментарий жазып, жана досторуңуздар менен бөлүшө кетсеңиздер болот.